Саламатсыздарбы? Мен Ат Башы районунун Ак Жар айылынын тургуну болом, Баймурзаева Салкын, жашым 49 жаштамын. Мен быйыл ушу 10 женщина аркылуу проект алдык. Группамдын аты «Жакшылык». «Жакшылык» группасы төрт кишиден турат. Ушу сүттү кайра иштетип, курут азыктарын чыгарган продукцияларды даярдайм. Буюрса, беш продукцияны даярдадым: тоо карагаты менен, аш чырканак менен, анан укроп менен, муруч менен, анан ак курутум бар, анан жөнөкөй курутум бар. Ушул продукциянын баарын элге тартуулайын деп, ушул максат менен иштеп жатам.